Бириккен Улуттар Уюмунун инициативасы менен дүйнөлүк боюнча азык-түлүк система боюнча саммиттер өтүп атат. Азыңар билесиңер, бул аябай бүгүнкү күндө маанилүү теманы көтөрүлүп атат. Азык-түлүк тутумдары боюнча диалогторду түзүү Кыргызстанда башталды. Бүгүнкү күндө болсо биздин диалогко катышуулардын арасында бул бизнес коомчулук болуп атат. Эл аралык уюмдар катышып атат. Экинчиси болсо биякта өзүбүздүн илимий изилдөө коомчулук катышып атат. Өкмөттүн тарабынан катышып атышат. Жана экспертине мындай коомчулук. Биз ойлойбуз да ушундай бирдиктүү иштеп чыккан ой, пикирлер, идеялар, жаңы идеялар жаңы ушу азык-түлүк тутумдарынын системасынын ичинде иштеп жаңы ыкмаларды иштеп чыкканга, жаңы инновациялык системасын иштеп чыкканга бизге мындай көп жардам бере алат деп. Адамзаттын алдында турган чакырыктардын алкагында ошондой эле коронавирустун өзгөрүүлөр болуп аткан коронавирустун тийгизген таасирин эске алуу менен ошол азык-түлүк тутумдарын келечектеги 30-жылга чейин Бириккен Улуттар Уюмунун туруктуу өнүгүү максаттарына ылайык сунуштарыбызды киргизели деп иш чараларды өткөрүп атабыз. Бириккен Улуттар Уюмуна терең ыраазычылыкты билдиришибиз керек. Ушундай жакшы деңгээлдеги жакшы кеңири катышуулар менен элдин ой пикирин билгенге шарт түзүлүп атат. Адам ресурстарынын өзүбүздүн келечек өлкөнүн өсүшү үч жагына бул аябай чоң маселени колдошуп баягы чоң иш жасалчат. Бул абдан керектүү нерсе. Группаларга бөлүнгөндө баягы именно ошо биздин ошо азыркы көйгөйлүү маселелерибиз, азыркы баягы кетирип аткан кемчиликтерибиз, ошолорду чечүү жолдорунун кандай жол менен чечсек болот, ошолордун баарын баягы кеңешип, бир адам жалгыз эч нерсе чече албайт. Көпчүлүк баягы көп адам көп нерсе, көп маселени, көп ойлору, көп баягы талкуулары болсо баягы бир эмеден жыйынтыкка келебиз деген ойдомун. Үч чоң топко бөлүнгөн, ар бир топтун өзүнүн темасына, тематикасына жараша жана өзүнүн максаттары бар. 2030-жылга чейин кандай Кыргызстан өзүнүн азык-түлүк коопсуздугу боюнча иш чараларды аткарыш керек, ошол жөнүндө талкуулар болуп атат. Ойлорду, ар тараптуу ойлорду чогултуп, ошолордун негизинде